Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллах Таалаға чексиз мақтаулар болсын. Жана қырғы пайғамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямға Аллаһтың саламы жана салаваттары болсын. Ассаламу алейкум, урматты мусулман мир туғандар. Оқуяны баштаардан алдым бир нәрсені айтып өтөлү. Туғандар, биздин каналыбызга жазылып коюу сиздер менен дагы көбүрөөк маалыматтар менен жана окуялар менен бөлүшүүгө себеп болот. Ошондуктан каналга жазылып коюңуз. Андай эмесе окуяны улантабыз. Башка мусулмандар сыяктуу эле менин дагы ар түнү жатаарда тилегеним түшүмдө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямды көрүү эле, дейт мусулман бир тууганыбыз. Бир күнү ал бир аалымга барып мындай деди: Шейх, айтыңызчы, канткенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямды түшүмдө көрө алам, деди. Аягы аалым: Бүгүн кечинде менин үйүмө конокко кел, мен сага айтып берем, дейди. Бала кечинде аалымдын үйүнө келет. Аалым баланын келүүсүнө дасторкон жайдырып даярдап койгон экен. Экөө чогуу дасторкон колтуруп тамактанышат. Бала: Айтып бересизби, дейт. Кое тур, биринчи тамактаналы, дейт аалым. Бала тамактын туздуу экенин байкап суу сурайт. Аалым суу бербейт. Бала унчукпай тамактанып бүткөн соң бала жанагы аалымга карап: Эми айтасызбы, дейт. Азыр кеч болуп калды, балам, уктайлы. Мен таңкы намазга койгонгонубузду айтып берейин, дейт. Макул болуп бала аалымдын үйүндө түнөп калат. Эртеси багымдатка туруп намаздарын окуп бүткөн соң бала: Эми айтасызбы, дейт. Сен мага айтчы, бүгүн түш көрдүңбү? Бала ойлонуп: Ооба, түш көрдүм. Эмнени көрдүң? Түшүмдө нөшөрлөп чаган жамгыр, шарылдаган шаркыратма, жээгинен ашып ташкан дарыя жана толкун урган океан, деңиздерди көрдүм, дейт. Аалым жылмайып: Келемин, мен сага түшүңдө эмне үчүн сууну көргөнүңдү айтып берейин. Сен кечээ туздуу тамактан кийин аябай суусагансың. Ушунчалык суу ичкиң келип, ага муктаж болгонсуң жана түшүңдө муктаж болгон нерсеңди көрдүң. Ошол сыяктуу сүйүктүү пайгамбары саллаллаху алейхи ва саллямды түшүндө көрүүнү кааласаң, ага болгон сүйүү, каалоо тилегиң сууга болгон каалооңдон да күчтүү болуусу керек. Ошондо гана пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямды түшүңдө көрүшүң мүмкүн, деди аалым. Кошумчалай кетчү жагдай, азыркы күндө баары эле түшүндө пайгамбарды көрдүк деп басып жүрүшөт. Пайгамбарды түшүндө көрүү үчүн анын туруш турпатын, келбетин билиши керек. Антпесе шайтан түшүңүзгө кирип алып, мен пайгамбармын деп алдай берет. Келиңиз, сизди шайтан алдабастыгы үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын сыпаттарынан кыскача айтып берели. Пайгамбарыбыз ак жүздүү, чачтары кара, келкесине чейин түшүп турат. Бир аз тармал, сакалы кара коюу, мурду кыска, көздөрү кара чоң-чоң, кош каты бар, кашы кара, бешенеси кенен, мурду кырда ач, тиштери аппак, аралары бир аз ачык, оозу орточо, жүзү тегерек да кууш да эмес, орточо, орто бойдуу, эки желкеси кенен, курсагы чыккан эмес, дайыма ак кийгенди жакшы көргөн. Эгер жогорудагы айтылган сыпаттагы адамды көрүп, сизге пайгамбар экенин билдирсе, анда түшүңүз кут болсун. Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ким мени түшүндө көрсө, демек өңүндө да акыретте көрөт. Шайтан менин кейпиме кире албайт, деп айткан. Бухари, Муслим. Урматтуу мусулман мир туугандар, пайгамбарыбызды түшүбүздө көрүү баарыбызга насип этсин. Жана окуяга лайк басып, башкалар менен да бөлүшүп коюңуз. Себеби көпчүлүк адамдар пайгамбарыбыздын сыпаттарын билбестен өтүп кетишүүдө. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.